15-февраль 2026-жыл, таңкы саат 5тен 7 мүнөт өттү. Достук бир тарабы жуулду, экинчи тарабы, эки тараптуу суу чебилүүдө. Автовокзалдын ичи жуулуп, тазаланып атат. Бүгүн 15-февраль 2026-жыл, таңкы саат 5тен 19 мүнөт өттү. Рысбай Абдыкадыров көчөсү, эки тараптуу суу себилип, жолдун четтери тазаланып атат. Рысбай Абдыкадыров көчөсү, экинчи тарабы суу себилип, жолдун четтери тазаланып атат. Ремби техниканын экинчи тарабы суу себилип, тазаланып атат. Саат 5тен 46 мүнөт өттү. Автомат Масалиев атындагы көчө, жолдун эки тарапы жагына суу себилип. Краснофлотская көчөсү, эки тараптуу суу себилип, жолдун четтери тазаланып атат. Насирдин Байтемиров көчөсү, эки тараптуу суу себилип, жолдун эки четтери тазаланып атат. Амир Темир көчөсү, саат 6дан 30 мүнөт өттү. Эки тараптуу суу себилип, жолдун эки четтери тазаланып атат.